Алыспы, жакын элеби? Жакын эле, жакын эле. Кайсы жерде? Мына үйдө. Дарбазада, ооба. Доступ жок. Ошону акыбет өткөрүп бергиле дедилер бизчи. Анан биз жардам беребиз, эл да жардам берет. Коңгулястар болгон үчүн базардын жактан кире албай болгон. Мына забордун ичи. Нормально эле территориясы, 10 сотиктен чоң го дейм. Каналдын бою. О, дарактар күйүп калган жерде. Мына жерден кирет. Мунун бою каналдын. Вообще шикарный жер экен да, уже. Мына трансформатор. Сол трансформатор. Так, түшүндүм. Значит, моякта жол барбы? Канал бар. Канал бар. Арабан Акбара каналы. А, жана канал, а? Ооба, чоң канал. Бул жер. Бул жер кантип кылсак болот экен? Өтө сонун болот. Я. Кылса эле болот жерге, главное. Бирок жолдун немесинде ол калып кеткен да. Ичинде ол. Алдында мектептерде бир 20-30 үй. Ушул трансформаторго биз месте калганбыз акыбет. Неме болот, доступ болот, оңдогон. Түшүндүм. Мына трансформаторду. Все болду. Бүгүн саат 9:30да барып, документтерин жасайбыз да, ушу көчөтө бергиле. Хорошо. Так, эме. Так, жол эме азамат кандай жолун карап бергиле. Жолун карап бергиле. Кандай кылып істеп болот? На особый контроль возьмите, ушуну бүтүрүп салайынчы машина кылып. Так, эме, Толкун, документтерин карагыла. Так, эме, Адилет, эме ким жазгын эле, ушул жерден особый контроль возьмите. Эме туруп жолун бүтүрөлү. Жолун бүтүрүп ушул жерге аны ФАП кылып берели. ФАП жок, а? ФАП бар. Жана Даткайым деген неме камера коебуз дедик Ипподром го. жакта. Ошонун ылдыйына ФАП бар. Бирок чаканыраак, кичинекей. Садикчи. Садик жанагы ачылып атат да. Көрдүк го стадион алдынан. ФАП керек экен, а, бул жерге. Ооба. Бул жерде, значит, жөн эле бирөө пайлап берет.